هذا وما كنا لنهدي لولا أن هدانا الله Kudretli zat Allah Azze ve Celle'ye çeksiz alkışlar. Merimdu Allah Azze ve Celle. Siz minin bizge kudretli zat. Şükür aytu Allah Azze ve Celle'ye. Elhamdülillah Allah Ta'ala'nın maktub. Kudreti çeksiz bolgun, aruğa layıktu bolgun. Siz minin bizde caratıp, ibadat kıldır uçu, pende kılıp caratıp, pendelerden içinde dağı özünü moyun sunup, itaat kılıp, Allah'tın hükümünü atkar uçu kılıp, Жараткан Аллах Азза ва Жаллага чексиз чексиз алкыштар, чексиз чексиз мактоолор, чексиз чексиз алкоолор, чексиз чексиз даңктоолор кудуреттүү зат Аллах Азза ва Жалланын өзүгө гана таандык болгон болсун. Амин. Аллахтын пендеси жана кулу элчиси пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саламга Аллахтын салам салаваттары болгон болсун. Амин. Жана пайгамбары саллаллаху алейхи ва саламдын сахаба ажмаиндерге, ахлы байттарга, үй бүлөлөрүнө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын жанында кызмат кылып Аллахтын ыраазылыгын тапкан сахаба ажмаиндерге, таба табииндерге, ахлы ислам, ахлы иманга Аллахтын таала ыраазы болгон болсун жана рахматын алган болсун. Амин. Бүгүнкү темабыз Бир тууган момун мусулманым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын аты менен баштап, мына бүгүнкү темабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам мавлид шарф айында турабыз. Ар бир жумада пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын тарыхынан, жашоосунан, адеп ахлакынан үйрөнүп келе жатабыз. Бүгүнкү темабыз Казият муфтияттан берилген маркумду акыркы сапарга узатуу бир тууганым. Мына ушул тема бүгүнкү мезгилде Бүгүнкү күндө мамлекетибизде жашообузда эң көйгөйлүү болгон орчундуу маселелердин бири бир тууганым. Анткени себеби баардык жашоодо инсан бул жашоого келип, жашоонун аркасынан акырет сапарда узатылып атканда мына ушул өлүгүбүздү дагы аздеттеп, татынакай, пакиза кылып жол жобосу менен шарият көрсөтүлгөн узатуу сиз менен биз мына ушул калган артында жашоодо калган балдарынын кыздарынын коомчулуктун мусулмандын момундун бир милдети катары эсептелет бир тууган. Мына ошондуктан бүгүнкү күндө мына ушул маселе дагы бүгүнкү коомчулугубузда ар бир айылыбызда шаарыбызда жергебизде коомчу мусулмандын ичиндеги эң көйгөйлүү маселе болуп отурат. Мына Аллах Азза ва Жалла сиз менен бизди жараткандан күллү нафсин заикотул маут дейт. Мына ушул ар бир жан өлүм жытын татуучу дейт. Эми момун мусулманым Аллах Азза ва Жалла Куранда мына ушул аят менен сиз менен бизге белгиленген мына ушул нерсе келгенден кийин өлүм кайсы убакытта, кайсы дакыйкада, кайсы саатта, кайсы мезгилде келишин эч кимибиз билбейбиз. Же эртеңки боло турган ишибизди, амалыбызды, жашообузду бирөөбүз билебизби? Эч кимибиз билбейбиз бир тууганым. Эртеңки күнүбүздү сиз менен биз кала Наби саллаллаху алейхи ва саллам иннамал амалу бинияти мына ушул нерсеге жакшы амалды амал ниетке жараша болот. Биз жакшы нерсени ниет кылып жашайбыз. Мына ушул ниетти кылып жашайбыз, эртеңки күнүбүздө эм жакшылык менен, саамалык менен, жакшы нерсеге Аллахка үмүт этип, Аллахка кыла турган амалыбызды такап, мына ушинтип жашап өтөбүз бир тууганым. Эми маркумду акыркы сапарга узатуу бүгүнкү күндө жашоодо бир тууганым баарыбыз бир күн жетебиз. Аллахтан өкүм келген болсо жашпы, карыбы баарыбыз өкүм болгон болуп кетебиз. Бирок ошол күнгө чейин сиз менен биз дагы жашоого Аллах Азза ва Жалла бизге фарз кылган амал кыл деп ушул нерсени боюнубузга милдеттүү түрдө буйруган амалдарыбызды кылып ахиретке дагы даярданып акыркы сапарга дагы бара турган абалда кетишибиз керек. Бүгүнкү күндө жолоочу сапарга чыккан сыяктуу ошол жерге бараарда мына ажы сапарына узап кетип атканда барып кетип атканда мына ажы аталарыбыз ажы энелерибиз бир туугандарыбыз барып ибадат кылып кетип атат ажыга кетип атканда кандай даярдыктарды көрөбүз бир тууганым кандай даярдыктарды кылып бул жерден камданып анан зыярат биринчи даярдык бир тууганым жүрөк бир тууганым ыйман этикат бир тууганым биз азыркы мезгилде даярдыкты эмнеден тамак ашыбыздан кийим кечегибизден
даярдан алыс. Туура алда ал форма, алдагы шарттар керек. Бирок эң негизги түпкү максат мусулманчылыктын, момунчулуктун, момундун түпкү максаты өзөгү бул жүрөк бир тууганым. Ыйман бир тууганым, ишенич бир тууганым. Мына ошол жүрөгүбүздү татынагай пакиза кылып, ошол жерге барсак, ошол жерге ибадат кылсак, сапарга чыккан жолоочу ажылыкка кеткен сыяктуу биз дагы Аллах Азза ва Жалла ошол жерге барсак, өзүбүздү даярдап барган болсок, бул жерде кылган кызматыбызды, амалыбызды, күнөөбүздү, жакшылыгыбызды акыл калчап жашап өткөн тарыхыбызды же басып өткөн жолубузду, артыбызды бир кылчайып карап туруп, силкинип барып келген болсок, ошол жерге киргенде нене күнөөлөрдү кылдык, нене иштерди кылдык, нене адам билбеген, өзүн билген, Аллах билген, банда билбеген иштерди өзүбүз гана билебиз бир тууганым, туурабы? Ошол жерге киргенде эх аттиң, мен дагы күнөөкөр пендемин, ажизана бандаңмын, Аллахым өзүңдүн улук майтулугуңа келдим, кечиргин деп жүрөк көздөн жаш чыгат. Эгерде өзүбүздү жүрөгүбүздөн ошол жака даярдап барган болсок, ошол сыңары бир тууганым, ахиретке кетерге чейин дагы Аллах Таала аманту биллахи ва малайкатаху аманту биллахи, Аллага ыйман келтирдим, Аллага ишендим деп ва малайкатаху, эми периштелерге ишендим, ва кутубиге, китептерге ишендим, ва расулу, пайгамбарларга ишендим, ва хойрихи ва шерихи, жакшылык жамандыкка, анда кийин өлүмдөн тирилүүккө ишендим деп ыйман келтирдик. Мына ушул ыйман келтиргенден кийин сиз менен бизге буйрулган экинчи шарты ыйман келтиргенден кийин намаз, намазыбыз сиз менен бизге хужжат боло турган амал. Намазыбыз сиз менен биздин жашообуздагы ар кандай ибадатыбызда Аллах Азза ва Жалла кабырга киргенден кийин Аллах эмнени сурайт? Аалымдарыбыз айтып берет: мен роббук, роббун ким дейт? Мен китабык, китебиң эмне? Мен роббук, мен китабык, мен набиюк, пайгамбарың ким дейт? Караңыз, ибадат кылып жүргөн адам кабырга киргенде мына ошол нерсеге жакшы болуп кетет дейт. Эми акыркы сапарга узатуудагы бүгүнкү чыгымдар, ачуу чындык бир тууганым, бул коомчулугубуздагы өтө көйгөйлүү маселе. Буну ар бирибиз буга сүңгүп, бир ушуга салым кошушубуз керек бир тууганым. Өлүгүбүз үйдө кепинге кийинип өлүк жатса, бул жакта туруп алып оозубузду майдан сылап жеп жүрсөк, бул кандай деген нерсе бир тууганым? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам 3 күндөгө чейин ошол жерден жит чыкпасын деди. Эмне үчүн биздин ата салттуу ата бабаларыбыз, энелерибиз, эжелерибиз тамак кылып мына азык карап туруң, мына өзбек тууганда дагы, кыргыз тууганда да, тажик тууганда дагы ошол үйдөн жит чыкпайт. Эмне үчүн чыкпайт? Себеби биздин ата бабаларыбыз ошол жерден 3 күндөн жит чыкпасын деген нерсени карманып тутунуп келген. Анткени себеби ошол үйгө чакага, челеке, курутун эзип, же болбосо мастаба кылып, же болбосо тамак кылып барып ошол жерди өлгөн адамга коштоо көрсөтүп атат, мумуна кошулуп ошого жандоо көрсөтүп атат бир тууганым. Бул жакшы нерсе бир тууганым, бирок ошол эле нерседе, ошол үйдүн артында башка иштер дагы болуп атат. Ал нерсеге дагы бир өзүбүзгө өзүбүз чекит коюшубуз керек. Мусулман калкка биз бири бирибизге айтышыбыз керек, бири бирибизге. Мына ошондуктан биз эми ысырап маселесине өтүп кеттик. Маркумду узатуудагы аздектеп аны биринчи бир тууганым пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мен кала ла илаха иллаллах дахалал жанната деди. Караңыз, ким акыркы сөзү ла илаха иллаллах деген болсо бейишке кирет деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Бул хадистер бир тууганым, сиз менен бизге акыркы сөзүбүздү, мына аталарыбыз, бир туугандарыбыз жамаатта отуруп эмне деп дуа кылат? Э Аллахым, акыркы сөзүмдү ла илаха иллаллахтын тилиме келтиргин, Аллахтан башка кудай жок деп, Аллахтан башка зат жок деп ыйман келтирип кеткен болсо бул бактылуулук. Тилибизге ошол нерсени өкүмдү Аллах өзү кудурети менен берген болсо бул кандай сонун нерсе бир тууганым? Мына ошол мейитибизди, өлүгүбүздү дагы ошол жерде
Eğer balası, kızı, atası yakını olgan bolsa Yasin suresini okup durgula deyip. Bolbosa kulağı ukpay turgan avalda La ilahe illallah deyip zikir çalıp durgula deyip. Eğer de oşol söz kulağına sinip adamdan can çıgu öte kıyın deyip bir tuğanım. Can çıgu öte kıyın deyip. Ana can çıkkandarga açı uçunduk bağırdız buyurup durmayız mı? Cecalgan mı? Kemir adamlardan 10 günde bir aylap gırlık tartıp jatkan otpayız bir tuğanım. Men özüm damıla katar kanca jerge var dem salabız. Damıla bir aydan beri gırlık tartıp jatat tayinimde bir tuğanımız geldi. Damılalarda apardık, okuttuk, başka oldu. Ey bir tuğanım, töşökte jatıp gırlık tartıp bir ay jatıp alış bunu oğur derse bir tuğanım. Ce nefesiniz dar ötmeyin, ce beri ötmeyin, ce Allah aldı canınızda Allah'a kaygırıp Allah'tan çarparsanız da Allah canınızda albay. Ağa yeçkanday dukturunuz, ce kıyınınız, çeçeniniz yardan beri albay bir tuğanım. Canı şunday kıyın bir tuğanım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tuşunda bir hadis getireyle. Bir odun canı çıkmaya kaldı sahabalardan. Canı gırlık tartıp durdu. Akırkı nefesi cenarı gitmek, ciberi gitmek. Buna hoşundu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığına gelip uşun kavardı vergende peygamberi sahabaların kariyerlerini cüneti emni kavardı Allah. Alganda al iğnesini razı kılgan emes. Anın kılgan kızmat emni dedi. Bula apasının razı kılgan emes. Apasının razı kılıp koygun dedi. Cevol bosa ayasın narazı kılıp koygun dedi. Nefesi cinarı beri gitmedi. Buna hoşul mezgildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çariyalarına aitirip canı çıkmaz sahabanın emnesini çakırttı. Apasını alıp geldirdi. Buna hoşul mezgildi. Otun çok ıltıkla. Atanın, apanın kızmatın kılmağandı. Ben işte dozokta örtteyim. Bunu da örtkes alavuzda kaldı. Eneden meyrimdi. Atadan meyrimdi. Emne var bir tuğanım. Ene özgürsüz aşkıldı bir tuğanım. Açı uçındık. Bunun emne kızmatı var öyle. Bu menin aytkanımdı kılbay özünün çeştü eşenin aytkanın kılatı ile dedi. Bu hadis bir tuğanım. Bugün kugunda yaşavatkan her bir Müslüman kalkı degenge savak buluş gerek. Anı dağı özünün orduna koyuşuz gerek. Cuvayımızda dağı. Anı dağı sıyı hürmatını görsatış gerek. Anı dağı kokolatı İslam şeriatında Müslümançılıktağı en adepti ayal kalk, ayal zatın ten hukukluluk bu İslam'da görsatılgın. Peygamber ozga Madine-i Münevvere'den elçiler gelgende 75 elçi gelgende oşanın üçüncüsü peygamberiz ayal zatıyla o bir tuğanım. Peygamberiz alardı zek degen yok. Buna ayaldan kuş gelipsin de. Kayta az eken degen derseni peygamberiz. Oşul sahabalarga oşul oku ünde okutarında bilgizdi. Buna bu kıyamatka cengde ayal zatının uluktuğun peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'di Mekke'den Madine'ye hicret kılgandağı elçilikten oşul diplomatlardan oşul mezgildin. Diplomatlarını bir okuyasıyla. Emi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yenenin otun çok ıltıkla bulun balasın güzel ötegende. Yine razı oldu bir tuğanım. Koy balam güybesin otta. Dozokta şunda güyüp dedi. Nefes dağı bir tuğanım. Allah ölümdü baruzga gelip bir okuş ol. Cengil ölümdü versin baruzga. Bir tuğanları, cakşıları top dolup zembilge salıp, zambarga salıp. Kötörü barın, koyuştan bul. En çok devlet bir tuğanım. Bu en çok baylık bir tuğanım. O şol insandın. Kança kança dinilir tavulbay, kança kança mürdülür. Atatalbay, çok bol kötü tat bir tuğanım. Açı uçındık. Buna uçunduktan ölüktü dağı. Yine barıp, rahatsızlığın bergendeki nefesi açıldı. Ketti dedi bir tuğanım. Atanın, enenin duasının alıştığı bu Müslümanların en baktılı yaşaosu bir tuğanım. Anan atanın arazı kılıp, enenin arazı kılıp, buna dünyada ür salıp, başına aydap, şunday kaykılap cürümde öyle on bir tuğanım. Bir gün mezgil gelip, kasas dünya atasın urgandın.
апасын ұрғандын, қасас дүние, сөзсіз баласы келін ұрап бір туған. Айылымыздың атырауында бір адамдар бар ілі, ачу үшіндық. Чоң аталарымыз, бұның баласы атасын ұрған, қарап, тапыр қағылып жүргілі, атасын бұныла, бұныдағы баласы ұрат деді. Ошол нәрсеге күбі олдық бір туғаным. Баласы ошаны ұрды. Әл қасасы мен әл хақ, бұлемі өлім турысында бір туған, бұры турасында. Ақ жерден бір өді жамандыға тұрсаңыз, сіз еш қашан, бұл Аллах деген құдіретті зат бар бір туғаным. Еш қадам пакиза, сыйдақ, жылмақай кетіп қалмас. Қасас дүние, мұна ұшындықтан бұл дүниеде бір туғаным. Татына қай, пакиза, Аллах бұйрыған өкімді, қалыстықта жаша өткен бұл жақсы нәрсе бір туғаным. Ал қайсы қызматта, қайсы іште ол бойлыдағы ошол жашауда өтішіңіз керек. Қоңшылық мұсылманды мұсылманға. Пайғамбарымыздан хадис бар. Бір дүниенің шекесінде бір мұсылмандың мүйізіне бір ору жеткен болса, сыртта бір малдың мүйізіне зырт еткендей мұсылмандың да ошо денесіне зырт етеді дейді бір туғаным. Мына ошондуктан бүгін ордолу ошуузда, Кыргызстаныбызда көп улуттан турган адамдар жашайбыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хужурат сүрөсүндө иннамал муъминуна ихва деди. Мына ошондо те күн чыгыштан күн батышка чейинки, те түндүк менен түштүккө чейинки жер бетиндеги ыйман келтирген ла илаха иллаллах Мухаммадур расулуллах деген бул мусулман деди, ага ини бир тууган деди. Мына ошол бир туугандыкта дагы бүгүнкү күндө ордолу ошубузда өзбек тууган, кыргыз тууган, тажик ар кандай туугандарыбыз бар, ошолорубуздагы ыйман келтирип тилибиз, ишеничибиз, салттуу динибиз Абу Ханифа рахматуллах имам азам мазхабында кармагандан кийин биз ошол чөйрөдөн чыкпашыбыз керек. Бизде мына ушундай абалдарды бир тууганым өлүктөрүбүздү дагы аздектеп эми бир суроо келет бир тууганым. Мына ушул өткөндө бир туугандар келип тамалага суроо айтабыз деп ошол суроодо өлүктү бир тууганым ээси уруксат берген болсо ошол адам коет бир тууган. Өз туугандары коет дейт. Эми жакын туугандары, эми балдары, кыздары көрбөсө бир тууганым, биз койнуңуздагы жаткан халалы жуптуңузду, жакшы көргөн перзентиңизди, жакшы көргөн атенеңизди шундай жылмаңдап өбүңүз тирүүсүндө. Аллах ошол жакшы көргөн бандасын, сиз менен биз жакшы көргөн бир тууганыбызды Аллах рухун жанын алгандан кийин барып кармаштан коркобуз. Туурабы бир тууганым? Мына ошол эстүү адам атасы дагы, апасы дагы жакын болгон болсо ошону тирүүсүндө коркпогон өлгөндөй гана коркпош керек. Аны жууп тараганда эркек болсо эркеги, аял болсо кызы же бала кызы же ошол өзү тараптан кирип аял заты болсо аны майрам сууга алып, эркек болсо дагы майрам сууга алып жагын түйүп жагы ачылып калышы мүмкүн бир тууганым. Аны байлап катып калышы мүмкүн бир тууганым. Путундагы бириктирип эки бармак башын байлап кабырга койгондо дагы путун колун чалкаштырбай тууру коюп кыбланы каратып кыяматта көрүшөбүз, аманатбыз, бизден бир күн келебиз деп кайыр кош айтып өзүнүн дуалары менен сүннөт дуалары менен коюп койгон бул бактылуулук. Бул эң чоң бактылуулук. Бир күн сиз атаңызды, апаңызды, жакындарыңызды колуңуз менен көтөрүп барып кабырга ошентип чырайлуу койгон болсоңуз сизди дагы бизди дагы кудум ошондой кылып балдарыбыз, жакшыларыбыз коет бир тууганым. Бир катымы сагыйра кылып коебуз. Бул жерде бүгүн армакты айтканда мына аталарыбыз бар бир жерде өткөндөр сүйлөгөндө сөзсүз балам Куран окугун, чоң атаңды, чечең энеңди же өткөн бабаларыбызды сүйлөдүк. Келип Куран окуп коет. Бүгүн ошондой улуктарыбызды сүйлөдүк бир тууганым. Бул михрабта канча азиздер, аулиялар сиз менен биздин хакыбызга дуа кылып кеткен, мына ушул мечитибизди тургузуп кеткен инсандарды эми Аллах армактан ыраазы болгон болсо бир оодарылуусуна себепчи болуп калабы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир адам жаштыгында улууну урматтап сыйлап койгон болсоң, 70ге 80ге киргенде сени да кудум ошондой сыйлатып коем деди. Аллах азза ва жалла. Пайгамбарыбызда хадис бар. Жашыңда бирөөгө жамандык кылдыңбы? Карып калган же кыйналып калган бирөөгө. Кудум сен ошол мезгилге барганда кудум ошондой баланы жөнөтүп коем, сенден секин шарыңды ийне менен секин отуруп тешип коет деди. Бул ачуу чынды касас дүйнө. Ошондуктан бүгүн бир тууганым
Татынака жашап өткөнгө аракет кылайлы. Балдарыбызды ошого тарбиялайлы, кыздарыбызды ошого чакырайлы. Коомчулугубузда мамлекетибиздин бүтүндүгү, элибиздин тынчылыгы, ибадат кылышыбыз эң чоң бул дөөлөт бир туган. Аллах азабаджалла мына ушундай күндөрүбүздө Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун, мына күнүбүз ачык. Кардыбыз ток, электр энергиясы жагып турат. Жейим дегенди жейбиз, ичебиз дегенди ичебиз. Ибадат кылабыз. Мына Сайызды мезгилинде мына аталарыбыз отурат алдыбызда. Форма кийип барып намаз окумак турсун, ошону партиядан алып иштен алып коет эле. Бүгүнкү күндө кана форма чан. Органда иштеген бир туугандарыбыз, мамлекеттин чек ара кызматын коргоп аткандар, мамлекеттин тынчылыгында турган башын кылыштын үстүндө жүргөн бир туугандарыбыз дагы намаз окуп ибада кылат. Бул эң чоң мамлекетибиздеги бир мусулмандарга көргөн эң чоң чоң шарт деп билсек болот бир тууган. Мына ушуга дагы чең чоң шүгүр, чексиз шүгүр айтуубуз абзел болот экен бир тууганым. Эми Кудай Аллах Азиз ва Жалла ибадаттарыбызды кабыл кылган болсун, жашообузду берекелүү кылган болсун, ибадаттарыбызды дагы Аллах Азиз ва Жалла кабыл кылып кыяматта намайы амалыбызды ачканда дагы оң тарабыздан берип өзүбүздүн бетибизге, денебизге бир жаман кара нерсе болуп жукпашын Аллахтан сурайлы бир тууганым. Өтүп кеткендерибизди Аллах рахматына алган болсун. Бүгүнкү күндө мына ушул өлүктөрүбүздү дагы аздектеп узатуу бул эң чоң ислам формасындагы аздектеп узатуу бул исламдагы эң чоң бир жакшы жышаар. Мына өзбек тууганда, кыргыз тууганда ким өткөн болсо ошол жерге аксакалдарыбыз чогулат, имамдарыбыз барат, туугандары келип ошону чогултуп аздектеп узатып коюштук. Бул эң чоң дөөлөт бир тууганым. Мына ошондой нерседе дагы биримдикти, ынтымактыкты, жакшылыкты Аллах сиз менен бизге аруулап турган болсун, жаман нерседен алыс болойлу. Аллах азза ва жалла ниет кылайлы бир тууганым, баардыгыбыз бир күн кетебиз да. Ошондо дагы артыбыздан балдарыбыз аркасынан дуа кылып курандар менен жакшы салык амалдар менен кабырда ата жаткан болсо, эне жаткан болсо, бала бул жакта бир жаман фитне, жаман ишти кылып койгон болсо бир тууган, кабырда атасы менен апасын 60-70 жылдын кабырда азаптап турат экен. Жакшылыгы дагы жамандыгын дагы айтышыбыз абзел бир тууган. Эгерде бир аалымды кордоп койгон болсо, бир аалымды кордоп койгон болсо бир инсан аркасынан жаман нерседен 60-70 жылдан аалым, улама же молдо же болсо ошондой уулуктар чыкпайт дейт бир тууганым. Мына ошондуктан сиз менен биз ибадат кылып атканда дагы өзүбүзгө, сөзүбүзгө, амалыбызга тышыбыз менен ичибиз бир халатта жашап өтөйлү. Бул эң бактылуулук. Анан сыртыбыз менен ичибиз эки бөлөк болгон болсо, же болбосо алдына келип күлүп жылмаңдап салам алейким деп аркасынан пычакты кармап алып, кислотаг уюп алып көтөрүп жүргөн бул мусулмандын, момундун, жакшынын адеп ахлагы эмес бир тууганым. Илах амин. Аллах азза ва жалла өзүң кудуретиң менен бүгүн маркумдарды сөз кылдык. Канчалаган жер жүзүндө өтүп кеткен мусулман, момун, маркум, мархумаларды, азиз аулияларды, аалым уламаларды, хафиз курандарды, забардас аалым шайхул исламдарды Аллах рахматын алган, бул жамаатта отурган сиз менен бизден өтүп кеткен ата баба 60-70 жылдын шахра бабаларыбызды Аллах рахматын алган, бул жамаатта отурган, бул сиз менен бизге шарт түзүп берген, түптөлүшүнөн бери бул мечитке кызмат кылып көткөн, бул жерде имам сопу казы муфтилерибиз, динге кызмат кылган аалымдарыбыз, оштон канчалаган Орто Азиядан аткан аалымдарыбыз бар, аларды рахматың алгын Аллахым. Аллахым бул жамаатта отурган сиз менен биздин өткөндөрүбүздү рахматың алгын, зурияттарыбызды эми аалым улама салык салыха кылгын, динибизге, мамлекетибизге биримдик берген, Аллах оорук жандарыбызга газына кайыптан кудуретиңден шипа берген, фарзант тилеп кудуретиңден Аллах өзүңдүн өкүмүң менен деп фарзант тилеп турган халал жуптуларга эми угул кыз фарзанттарды кудуретиңден ата эткин Аллахым. Башыбыздагы асманыбыз жарык болгон болсун Аллахым, күнөөлөрүбүздү кечирген болсун, өткөндөрүбүздү кабыр азабынан, жаһаннам отунан өзүң сактап, кыяматка чейин өтүп кеткендерибизди рахматың алгын жана кабыр рахатын берген, кабыр азабын бербегин Аллахым.
cemaatimizga salım koşup, meçitge, elge, dinge hizmet kılıp, başın sayıp, hakikatin üstünde turgan bendelerin diyem Allah, eki dünya, kudretiminin koldoğun, kadamların nurduğu berekeni, cana Allah özündün keremeti kudretiminin, başımızdan kudretiminin koldop turgun. Allah Ta'ala özün ahireti dünya baktılı oğlum bergin, bütün alamdaki Müslümanlara kuç kuvvet bergen. Allah Teala geçini uçu, kolda uçu, cana korku uçu. Bir eşen ayı kuzat. Rabbana takabbal minna inneka antes semiul alim. Ve tübe aleyne ya Mevlana inneka antes tevvabur rahim. Allahümme la tayre illa tayruk ve la hayre illa hayruk ve la ilahe gayruk. Bir rahmetke ya erhamer rahim. Allahu akbar. Biz dince şu ibadat, ibadattan kurala. Biz Allah'tın kulubuz, şükür kılgan sıylanat. Biz Müslüman cürtubuz, hakikatı tandagan. Aleyhi salatu vesselam, Muhammed'i candagan. Aleyhi salatu vesselam, Muhammed'i candagan. Allahu Ekber, yaratkandı tanıtkan.